97-жылы же жашап алып, үйгө киргенби? Ооба, кирген. Кайсы жылы алар келип доомат коюп атат? 2018ден баштап эле ушул. 15 жылдан кийин, 18 жылдан кийин добросовестный приобретатель болуп, сот кантип чечим чыгарып койду? Сот тарабынан ушундай чечим чыккан. Эже пенсионерми? Эже пенсионер. Пенсионер, биздин укук барбы пенсионердин атынан иск бергенге? Азыркы күндө. Инвалиддин атынан, а? Только инвалиддин, пенсионер жок. Ой, Кумар, мына карасаң, мен мындай бул жөнүндө байкап калганым: 97-жылы эже үйдү сатып алып кирип атат. 2000 кайсы жылы келип сот коюп чыгарып атасыз? 2012ден баштап соттошуп атам. Токтоп туруң, 12ге чейин эсептегичи. 97ден 12ге чейин канча жыл болот? 15 жыл. Сиз 3 жыл испытательный срок алып калыптыр да. Сиз сатып алып эле үйгө киргенсизби? Ал мезгилде үйлөрдүн документи жок эле. Жок, мен суроомо жооп бериң. Ооба, сразу эле. 97-жылы кайсы айда сатып 1 март күнү көчүп киргем. Көчүп киргенсиз. Анан булар 12синде келип саткан жокмун деп атат. 2004-жылы приватизация кылып, документти мен полный ошол кишинин атына чыгарып коюп атпаймынбы. Күнөөм ошондо болуп калды да. Анын пропискам бар, приватизацияны менин атыма чыгарсаң, сага өткөрүш оңой десем, мен ошонун сөзүнө ишенип. Бала чакаңыз жокпу да, өзүңүз кылдыңыз? Бар бала чакам, бир уул, эки кызым бар эле, бир кызым өтүп кетти. Каерде, үйдү каерден алгансыз? Ош шаарынан, Чкалова көчөсүнөн жана малосемейный обществодан алгам. Ошо приватизация периоду. Ооба. Азыр ал сотто обжаловать эткенге болбойт экен да? Болбойт. Азыр мен ошо прокурорлордун үстүнө. Барбы, жокпу? Мошенничество менен иш козголгон. Ал иш сотко кеткен, уже сотто каралып атат экинчи инстанцияда. Камап кетирдиңерби? Камап эле, срокторун баары өтүп кеткен. Жок, экинчи инстанцияда сотту көзөмөлгө алып, катышкан прокурор менен мага үчтөнү талашты. Эмеси кандай экен, составы, перспективасы кандай экен? Полный эжеге жардам берди да. Карачы, карыган аялга жардам берсе, кимге жардам беребиз? Ошо да. Анан тем более бул 97-жылы алса, 3 жыл срок, бирок сот отказ берип койсо болмок экен. Эми обстоятельствону биз билбейбиз да, дело да кандай. Сиз сабырлуу болуңуз. Мына Шүкүрбекти кайра дайындайм, зам отурат, Токтакунов. Ал делоңузду окуп, түштөн мага далаш дешет. Анан эгер ошо состав мошенничество болсо, аны соттотобуз, эже. Анан үйүңүздү даже экинчи этабында анан көрөбүз. Аны эмеске консультация бере албайм, себеби азыр билбей туруп айтып койсом, сиз мындай башка жака бурулуп кетесиз. Мен бир сөз сүйлөйүнчү, токтоп туруп. Мен силерден кечирим сурайм, бирок ушул могу кол алдында иштеп аткан Исмаилов ушул жыргалгап, ушу чын жүрөгүмөн бата берейинчи. Мен ыйлап келгенде көз жашымды ачып, ушу баланын иши илгери болсун, кудайым, ушу баланын өмүрү узун болсун. Дайым ушу бала келгенде, ушу ыйлап келгенде күлүп жайнап тосуп алат. Ушуга кудайым өмүрүн узун кылсын, бала чакасы менен тынч болсун, баарыңар тынч болгула, сада болоюн.